Аларча жаратылыш паркына барып табияттын кооздугуна суктанган түркиялык блогерлер кыргыз маданияты менен дагы жакындан таанышты. Уюштуруучулар аларды ысык боорсок жана каймак менен жылуу маанайда тосуп алышты. Жыйырмадан ашык блогер кыргыздын улуттук кийимдерин кийип, кол өнөрчүлөрдүн эмгеги менен таанышты. Айрымдары шырдак жасоо, сайма саюу процессине кызыгуу менен көз салса, башкалары казанда боорсок жасап, өздөрүнө контент даярдашты. Коноктор чакам боз үй дагы тигип көрүштү. Кыргызстанга келгениме абдан кубанычтамын. Биз тилибиз, динибиз окшош бир тууган элибиз. Кыргыз эли бизди абдан жогорку деңгээлде тосуп алды. Мына улуттук кийимдерди кийдик. Кыздарыбыз боорсок жасап жатат. Эми бул жактан тарткан видеолорубузду жарыялап, кыргыз өлкөсүн катталуучуларга даңазалайбыз. Блогерлердин арасында түрдүү багытта контент жараткандар бар. Бири көбүнесе табият кооздугун баяндаса, башкасы улуттук тамак аштар жөнүндө чыгарылыш даярдайт. Буга чейин Кыргызстанга бир нече жолу келгендери да бар. Мен Кыргызстанды мурдатан эле жакшы көрчүмүн. Буга чейин бул өлкөгө 2 жыл мурун келгенмин. Арслан Апто коюна, Бишкек шаарына, кереметтүү Ысык Көл, Каракол, Нарын жергелерин көрдүм. Кыргызстанда туулган күнүмдү да өткөргөм. Жайлоодо унутулгус сонун туулган күн болгон. Мен кыргыз элин абдан жакшы көрдүм. Кыргыздар өтө меймандос келишет экен. Түркиядан келген блогерлер 3 күн өлкөнү кыдырышат. Өздөрүнүн сүрөт видеолору менен Кыргызстанды өз мекендештерине таанытат деп күтүлүүдө. Аларды уюштуруучулар менен катар кыргызстандык блогерлер да коштоп жүрөт. Чет өлкөдөгү блогерлер келип, Кыргызстандын чыныгы кооздугун биздин сөз жетпейт. Чынында айтсак, баарыбыз эле билебиз кандай кереметтүү жерде жашайбыз. Ошону эми дүйнө жүзү көрүп, туризм өсүп, адамдар дагы көп-көп келип, бияктан жакшы-жакшы энергия алып кетчү биздин жерибиз. Эң биринчиден 2 суроону мага сурашты. Боз үй, анан эмеге сыртка чыгабызбы деп, албетте көлгө барабыз дедим. Анан поезд менен барабыз, буюрса. Анан как раз поезддин панорамный терезе менен көрсөтүп, Швейцариядай деле айтып берди. Ибру Зульфикар Оглунун инстаграмда 1,5 миллиондон ашык катталуучусу бар. Кыргызстанга келгенден тарта кыскача видеолорду жарыялап, катталуучуларына өлкө жөнүндө маалымат берип жатат. Жаңланган ала тоо аянтын көрүп чыгып, соңку жылдары Бишкек өзгөрүп жатканын байкадым дейт блогер. Кыргызстанга 2-нче ирет келишим. Бизде контент жасаган саякатчылар үчүн бул өтө ыңгайлуу өлкө. Элинин меймандостугу мени өзүнө тартат. Анан да биздин маданиятыбыз окшош экен. Бул мени абдан кубандырды. Чынын айтсам, Кыргызстанга 2-нче жолу келгениме өтө бактылуу болуп турам. Азыр өлкө, анын ичинен Бишкекте чоң өзгөрүүлөр болуп жатыптыр. Уштапта Кыргызстан туристтерди тартуу жаатында активдүү иш жүргүзүүдө. Буга чейин дагы чет мамлекеттерде миллиондогон катталуучулары бар блогерлерге маалыматтык турлар уюштурулган. Автанил Бактыбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.